Assalamu alaikum. Tez kabardın görüşçüleri, bizim katılımcılar, oşandeli üy alıcılar, oşarının turgunları. Bugün biz sizlerge daha bir satla turgan üy turalı malumat vermekçiyiz. Atalgan üy boyunca men bolcoldu direktörde turgan bolsam, bul uşul oşarındagı Aktilek aylampası, tağrağı Narıcağı Noqat'tan gelgen, bulcağı olsam naşul uçardan düşkön aylampa. Aktilek aylampası menen sizler, Aktilek aylampasından sol jaka kara burulup gelesizler dağım naşul Kirpiçni tarafka kara burulgan jol menen çıkıp gelgeninizlerde Toktoshov Mamasadık atındağı köçe var. Naşul köçöge gelgenden gelin sizler oğun tarafka burulup dalışul jol menen 54 metr jüresizler. Так, мына ошол куруктан Актилек айлампасынан кирпичтинге чыгып бараткан жолдон сиздер ушул жака, ушул көчөгө бурулуп киргенден кийин 50-60 метрде жүргөндөн кийин бул жерде мына ошол Токтошов Мамасадык көчөсү 12-чи номердеги үй сатууга коюлууда. Дал ушул үйдүн мен чек араларын бир сыйра көрсөтүп кетейин сиздерге. Бул жагы мына ошол сиздер көрүп турган жыгач сталбага чейин пескоблок менен дубал урулуп, наркы коңшунун бышыкыш менен урулган дубалы менен чектешет. Ал эми бул жагы болсо бетон сталба менен тагырагы таш дубал менен ушул пескоблок дубалдын ортосунан бүтүп чектешет. Эки сталбанын аралыгы мына ушул биз айтып жаткан сатууга коюлуп жаткан үй. Үйдүн ээси менен жанында эжеке саламатсызбы? Саламатчылык. Үйдү сатууга коюп атасыз. Канча жер аянты жалпы? Жер аянты документально 19,5. 19,5 20 экен да эсеп да? 20, ооба. Кызыл китепчеси бар. Эсепте 20 сотик экен. Бул жакта жашоочу үй бар экен, а? Так, биз ушул жашоочу үйдүн дагы ичине кирип бир сыйра көрсөтөбүз. Эшиктин алдын көрүп турасыздар, бышыкыштан курулган үй. Андан сырткары бул жакта бир аз орундук бар экен. Тактылар жыйылып турат. Бул жерде дагы кааласаңыздар жүзүм эгип же болбосо бир башка нерсе кылганга дагы болот. Бул жак кандай курулуш? Гараж. Гараж үстүчү? Эми ал жакка баягы. Үстүн баягы эле летний сөөрү кылгансызбы? Летний сөөрү, ооба. Жайкы сөөргө ылайыктап курулган экен, а? Темир конструкция менен. Ооба. Жасалып тур. Бул жака машина батат да? Батат. Бул жагы гараж экен, машина батат экен. Гаражында бул жагында кичине место бар экен, көрүп турасыздар, коридорго окшогон. Так, биз анда биринчи ушул жашоочу үйдү көрсөтүп коёлу. Бары бышыкыш да бул, э? Ичи камгыш. Ичи камгыш, тышы бышыкыш, а? Ооба. Жашоочу үйдү мен бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Бөлмөлөрүн толук көрсөтпөйм, бирок бир-эки бөлмөлөрүн көрсөтүп өтөм. Биринчи эле киргенде ушул туштагы үйдү көрсөтүп өтөйүн сиздерге. Бул жакта эң төрүндөгү үй, чоң бөлмөсү. Көрүп турасыздар, узун турасы канча чыгат примерно? Так, бул үйдүн узун турасы 5×5 эсепте квадрат үй экен. Көрүп турасыздар, чоң бөлмө. Потологу мына ушундай атайын пластик каражаттар менен жабдылып жасалыптыр. Ал эми дубалга болсо обой жабыштырылган. Плинтустар бар. Полу кандай эже? Пол линоним экен, а? Пол линоним. Бул жакта духовка бар экен. Андан кийинки үйүндө болсо ушул печка бар. Так, бул жакта дагы ушул 3×4, 3,5×4 бөлмөсү бар. Телевизор коюп, печкага от жаккан бир бөлмөсү бар. Андан сырткары бул жакта дагы эки бөлмө бар. Бул жерде бир бөлмө, анан киргенден кийин дагы ичкеride бир бөлмө. Бул жак ремонт толугу менен бүтө элек экен. Ошол кара шубак боюнча сатылган адам ремонтун толук бүтүрүп үйдүн кийинки жашоосун уланса болот. Андан кийин бул жакта ушул киргенде эле дагы бир бөлмөсү бар экен. Сол жакта бул уктоочу бөлмө окшойт. Чаккан бөлмө. Бул жерде узун турасы 2,5×3 примерно мына ушундай. Ремонту орто, көчө жака караган, жол жака караган терезеси бар. Так, бул жашоочу үй болду, көрүп турасыздар. Бул жакта болсо ушул жайкы сөөрүсү, тагырагы жайкысына отура турган чакан жай. Дал ушул жерден шаты дагы коюп коюптур. Тамбашага чатырга чыгып кетсе дагы болот экен. Так, сиздер негизги жашоочу үйдүн ички бөлмөлөрү менен таанышып чыктыңыздар. Бул сөөрү стройныйбы же жылабы? Жылап. Жылат экен. Бул калат да эми, а? Ооба. Чаап кетесизби? Калат. Калат. Так. Бул жакта болсо башында айтып өткөндөй гараждын экинчи кабаты мына ушул жайкы сөөргө ылайыкташтырып жасалган экен. Бул өрүкпү же? Өрүк быйыл алганбы бул? Короосу бар экен, а? Өрүк бар экен. Мен мына ошол эмени дагы көрсөтүп коеюн бул жакта. Жайкы сөөрүн көрүп турасыздар. Бул жактан тепкич көтөрүлөт ушун да? Бул жактан тепкич кылып, мына ушул жерге үстүнү кааласаңыздар пластик менен апшыпа кылып туруп, жайкы сөөрү кылып оңдоп алсаңыздар дагы болот. Ар бул жагында дагы чакан терезеси бар. Жери аябай кенен экен. Эсепте 20 сотик. Бул жакта 30 бар экен, көрүп турасыздар.
tıt, anan sırtkarı, bul jaktar da tıt eken, ha? Şu koñşunun dualına çeyin bul jağı genen bak tikseñizler bolat. Anan sırtkarı azırkı tapta dağı bul jağı örük boşundu. Eki çoñ örük bar eken. Bular kanday örük? Kanday örükpü, ak örükpü? Aralaş. Aralaş. Kıskası örüktün türleri bar eken. Tak, andan sırtkarı korojay ayabay keñir eken. Men bir sıra aldırak içkere kirip köstötpesem bolboyt. Koñ kelas kança tüve je? Koñ kelas 7-8. 8 tüve. Bardığı mömögö kirgen eken, ha? Bunu terip satsa bolobu? Terip satsa bolot eken, mömögö kiriptir, görüp turasızlar. Bunu aldı kızarıp kalıptır. Eñ aldı kızarıp, esepte buşayın dep kalıptır. 8 tüp koñ kelas bar eken. Örük. Örük dağı köp eken. Bul jakta jaŋgak pa? Jaŋgak. Tördögü tuvalet okşoyt. Tördö tuvalet. Так, төрүндө туалет. Бул жакта болсо эми чегеранын тактап берейли же көрүүчүлөргө. Бул жакта чытырман бадал турат да? Бадалдар бизге карайт да. Аха, артында чоң дарактарчы? Жок. Өкөнүн ортосунда канал бар. Аа, ошо каналдын бери жагы сиздик ошондо? Ооба. Каналдын бери жагы мына ушул үйгө караштуу. Жер аянты 20 сотикти түзгөн. Мына ушул жер сатууга коюлууда. Бул жерде суу кандай? Soğat su barı. Soğat su var, bir yaktan kanaldan gelir. Ha, soğat su, buna kanaldın boyundakken gördü rastlar. Buna uşul cerde bedeye ilgilen gelin burada. Ha. Dağı bir sıra ayda tutur, bedeye koysanızlar dağı bolot. Bulacakta. Azırınca kvartirantlar var. Bulacakta dağı buna uşul 3 tip kokon gelas var iken, teki jakta uşul dolono, badal, bakaterek, kıskası buluydu, da, darak dağı gövüken, jaşıl zonası dağı. Çoğun eken mına ушул boş жерди эгерде сиздер сатып ала турган болсоңуздар дагы ушул кокон келас эгип туруп өзүнчө кокон келас бизнеске ылайыкташтырып алсаңыздар дагы болот. Кааласаңыздар бул жерге теплица күнөскана куруп алсаңыздар дагы болот. 20 сотик жерге аябай чоң дыйканчылык жасаганга дагы мүмкүнчүлүктөрү бар. Душ бар окшойт э бул жакта. Душ бар экен кыскасы. Мен жалпы үй боюнча айтып өттүм достор. Тиги жакта дубал турат. Мына ушул жактан бүтөт чекарасы, аны бул жагы болсо, мына ушул чоң дарактарга чейин барат. Ортодо сай бар экен. Ушул сайдын берки тарабы дал ушул үйгө карайт. Ал эми бул жагы болсо, мына ушул коңшунун дубалы, чекаралары өзү көрүнүп турат бардыгы. Ачык айкын. Андан сырткары дагы бир өзгөчөлүк бул жерде таза суу гранттан. Бул сутка агабы же лимит мененби? Жок. Ага берет, а? Күнү-түнү. Күнү-түнү ага берет. Бул жак очокпу? Подолга кирип кете турган жол экен. Так, газ дагы бар буякта. Газ бар, канализация бар. Газ ба, горгаздыкыбы, труба менен келген? Мына труба өтөт. Газ бар экен. Кыскасы мына ушундай. Газ бар экен, гараж бар экен, жашоочу үй бар экен. Канализация дагы бар экен. Гараждын үстүндө жайкы сөрүсү бар. Жазгы сөрүсү дагы бар экен. Мөмөлүү дарактар дагы көп. Өрүк канча түбө же? Örük 4-5 tüp eken, 4-5 tüp örük, 8 tüp kokon kilas. Andan sırtkary şu otunga ылайыктуу, baka terek, başka daraktar dagı bar eken. Biz jalpı üy boyunca malumatı berip öttük. Bul jer Ош шаарындагы мына ушул кирпичнеге карап кетет апачты. Кирпичнеге карап кетет. Ак тилек круговойуна жакын жерде, шаарга жакын экен, шаардын ичиндеги үй. Жер аянты 20 сотик, жашоочу үй бул жакта ушул 4 бөлмөлүү үй дагы бар экен. Эже үйдү эмнеге сатып атасыз? Бишкекке. Бишкекке көчүп кетип атасыз, а? Бишкекке көчүп кетип атат экенсиз. Ошол жактан үй алыш керек. Бишкектен үй аласыз. Демек, ошондо үйдү канчага сатабыз? Үйдү 150 доллар. 150 миң доллар азыркы курс менен, а? Азыркы курс менен. Сиздер уктуңуздар, үйдүн баасы 150 миң доллар азыркы курс менен. Бардык шарты бар: канализация, газ, таза суу, согат суу, бак тарак, жер аянты, гараж, сөрүсү, жайкысы, жазгысы, кыскасы бардык шарты бар экен. Шаардын ичинде кирпичнийде, ак тилек круговойуна дагы жакын, жолго дагы жакын, базарга дагы жакын, касиет ресторанга жакын. Касиет ресторанына жакыны. Касиет ресторандан 50 метр бери карап чыгып келсеңиздер мына ушул жерде. Так, эми бул жерде мектеп садиктер кандай? Мечит. Мектеп садиктер бар. Бардыгы жакыны. Эсептейм бул шаарга жакын жерде. Мына ушундай баасы 150 миң доллар. Биз үй ээсинин телефондорун экранга жазып койгонбуз. Чалып байланышып алсаңыздар болот. Шашылыңыздар, андыктан негизи буга чейинки практикада ушул шаарга жакын, шаардын ичиндеги жер участоктору, үйлөр аябай тез сатылып кетчү. Бул үй деле менимче узакка калбай сатылып кетет болуш керек. Андыктан шашылыңыздар, баасы 150 миң доллар.